Арбаңыздар, ардактуу көрүүчүлөр, биз бүгүн кайрадан Жалал-Абад шаарындабыз. Жалал-Абад шаарында жайгашкан Токтогол көчөсүнүн Токтогол 9 деген даректе орун алган мындай. Аты деле жок экен. Ушул жердин Назик, бул жердеги жашоочулардын айтымында Назик деген торт чыгарчу жай экен. Ушул жайдын сиздерде санитардык абалын көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Бизден алыстаңыздар. Жо, ошол суда идиштер жуупуңуздар да. Жок, жууган жок булар. Эрежесин айтып берсеңиз. Чебекке салып чыгабыз. Кандай дейсиз? Чебекке салып чыгабыз. Анан? Күндөрдү жуабыз. Жууш шарты эмне кошосуз? Кандай средство кошосуз? Средство менен жуабыз. Жооп бере албады. Жооп жуулбайт. Кандай средство менен жуушту билбейт. Точно жуулбайт жумуртка. Мынаны уже даярдап коюптур. Азыр ушунун үстүнө эле бисквит салып, кайра бышырууга керек да мындайчы. Жуулабы мына колдо тазаланабы? Азыр шоколадтарды да уну чечилат. Мал колдочу эмне деген бул? Эмнеге кошулат булар? Манго. Ушундай нерселе аман көбөйт да. Жуундардын арасында жатабы бул бузулуп. Азыр колдонду да. Азыр колдонду деле алын же инструменттер жок деген жакшы болсун. Мага эмне деген? Азыр буга азыр салып жаткан деп ашат. Мурда болот да. Колдо башы. Да башы. Bunlardan tazalanıp bir haftada bir tazalayız. Gökten bir tazalan bakan da Мусор койла, мусор бар. Шул жерге төгүлөт. Эмес. Эле гана. Канализация барбы? Мына септик барбы? Септик бар. Жок, септик. Бир мына канализация кетеби? Андай болуш керек эмесби? Мына акча. Бул акча чыккан келеби. Өзүн жууш керек болуп калды. Ошол сууда жууп анан кийин ошого төгүп атпайсызбы, туурабы? Жангилебиз гана ушу. Жок, ошол сууда идиштер жууңуздар да. Жок, жууган жок булар. Мо, эмне жеке? Эмнеге холодильник иштемейт? Муну холодильникте тоңуп калат, акчаны тик басып коюп туруп, анан кийин чилиге куябыз. Заморожка. Канча градуска чейин сакталат бул? Канча градус сакталыш керек өзү? Градусун аз бутап. Технолог эмессизби сиз? Жок. Заморожка градус керек Мыналар мына экөөндө бар экен печатка. Эки кызматкериңиз перчатка менен ишет, калгандар без перчатка. Маселени шарт. Баардыгы перчатка менен иштеш керек. Шартка карап түзүш керек, сыкмыш керек. Улай тарабылыш керек, жумушчуларга шарт түзүш керек. Андан кийин гана жумушчу түзүш керек.
жумуш болуш керек. Мына полдорумуз жөн жабышып болуп турган. Ооба, шырымшык болуп турат. Килей үйгөн дегендей. Шире окшойт, шире. Күндө мындай болуп кетпейт эже, биз кирип эле жүрөбүз башка жерлерге. Башка жерлерге кирип эле жүрөбүз да эжеке. Эже, моолордун маркировкасы каякта? Айрандар ушундай ичке салат. Жок, мына тортторуңуздуку. Булар качан да? Качан? Булар азыркы. Жок, ошо. Азыркы каяктан билинет? Заказ торттор да, заказ торттор сразу да, азыр алып кетилет. А мынолордо уже эмелери бар, булар турат. Ошо даталар жазылыш керек дейм да. А моолордо бар экен. Бул заказной торттор бүгүнкүсү сразу кетет ошо, а мынолордо дата бар. Мынау холодильниктин акыбалын деле тартып коюңуз. Эмнеге бул холодильник? Жарым ачып койсо болмок ошо. Эми ушул эле холодильникте тортор сактоосо да азыр мына. Мына жана продукциялар. Мына карамелдер сакталат да, ооба. Мына ал кимдерди ана пасат. Бул кондитер красный зона болот. Телефондор, ашша буюмдарына капчыктар кирген көбү. Себеби ал дараткана киребиз ал телефондун көтөрдү. Аш канча калат алыс? Ал болбойт. Бундар ээнеби? Ооба, элем. Кайсы жерден элем? Муну жасартып столдун өзүн элем. Кандай? Элем болсо. Мо жерибиз элем болсо. Жумурткан ушул жерде чагабы? Жумуртканы? Жумуртка жууш керек билесиз. Жумуртка жууш керек. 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 Кандай дейсиз? Чердекке салып барып чыгабыз. Анан? Мындай жуабыз. Жууш шарты эмне кошосуз? Кандай средство кошо, средство менен жуабыз? Жооп бере албады. Жооп жуулбайт. Кандай средство менен жуушту билбейт. Точно жуулбайт жумуртка. Мынаны уже даярдап коюптур. Азыр ушунун үстүнө эле бисквит салып, кайра бышырууга келет да мыналычы. Багеретлен өтүп кетип турам да. Мына ал эми красительдер дагы эле жерде жатат. Анау жактан алып ушул жерге бекитип коёт. Жанагы үчөө мына. Точно ушул үчөө. Айнек ачык турат. Эч кандай тор, сетка да тосулган эмес. Сырттан шамал кирет. Шамалдан Дистерти ушул май менен майлайт да, мына майдын ичиндеги мусорлор карабыз буларды. Мына печкаларыңыз, ручкаларга чейин кирди мисалы. Муну кармайсыз, анан беймал башка кондитерлерди кармайсыз. Каждый день артылат бул. Каждый день мына көрүп атабыз. Каждый день артылат. Каждый день ушунчалык болсо Şimdi. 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 Şimdi.